Allah'ın elçisinin yardımcısı Zubayr ibn al-Avvam bardık paygambarlardan yardımcısı bolgon. Alemi menin yardımcım Zubayr. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem. Bizden doğruğa çeyin 430-жылы bayırkı Greklerden Sparta өлkösүнөн 300 asker Greklerdi basıp alуу үчүн аттанган Perslerдин 50 миңден көбүрөөк аскерине каршы турган. Грек жээктериндеги Фермопиль өрөөнүндө болгон бул согушта гректердин 300 баатырынын баары өлсө да, аларды эли унутпастан ар дайым эскерип турушат. Бул согуштагы аскер башчы Леонид биринчи Грецияда бүгүнкү күнгө чейин элдик баатыр деп эскерилет. Гректердин бул окуяны өздөрүнүн эски уламыштарынан кошуп өтө эле көбүртүп жабыртып ийишсе да, Перстердин 50 миңден көп аскерине каршы чыккандары үчүн алар эскерүүгө татыктуу баатырлар. Бирок тарых жагынан эч кандай алымча кошумчасы жок бир нерсе бар. Ал Грек-Перс согушунан соң туура 1000 жылдан кийин адамзаттын тарыхында аалам тарыхын өзгөрткөн бир салгылашууда 314 баатыр чыккан. Дал ушул баатырлардын жеңишинин натыйжасында айтылуу Перс империясы талкаланган. Андан соң улуу Византия империясы ойрон кылынган. 314 баатыр инсандык салгылашууда тарых агымын өзгөртүп, кыяматка чейинки акыйкат менен бузукулукту ажыратышкан. Аллах Таала ал күндү ыйык Куранда ажыратуучу деп атаган. Чындыгында бул салгылашуу адамзаттын кылымдар бою укпаган салгылашуу болгон жана алар чынында улуу баатырлар эле. Бул салгылашуу Бадыр казаты. Ал эми бул согушка катышкандар бадырлыктар, Бадырга катышкандар деп аталат. Балким бири чыгып, ал 314 баатыр картадан араң эле көрүнгөн араб чөлдөрүнүн бир бурчунда салгылашып жеңишке жетишкен жана Сасани Перс империясы алардан кийин 20 жылдан соң тактап айтканда Усман ибн Аффан Аллах андан ыраазы болсун халифалык доорунда Нехавенд согушунан кийин кулаган жана Византия империясы улуу Бадыр согушунан 8 кылымдан кийин Мухаммад аль-Фатихтин доорунда талкаланган деп айтышы мүмкүн. Бирок келиңиз бирге карап көрөлү. Перс жана Рим падышалары 314 баатыр жөнүндө жана терең тарыхы бар империялары алар тараптан талкалана арын билишкен болсо, Перс жана Рим аскерлери аларды жөн коюшмак беле. Эгер 314 баатыр жандарын курман кылууда бир аз эле мууну боштук кылышканда, сиз экөөбүзгө пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын чакырыгы жетип келет беле? Деги эле ошол баатырлар жеңилип калганда, алардан кийинкилердин жер бетинде калуусуна бир маани калат беле? Эгерде сиз Бадыр согушу 314 мусулман баатырлары менен 1000 капырдын ортосунда болгон кадимки эле бир салгылашуу болгон деп ойлосоңуз, анда эч качан жалган айтпаган чынчыл жана аманаткөй пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын төмөнкү сөзүнө кулак салыңыз. Аллахтын элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бул улуу салгылашуунун алдынан эки колун көккө көтөрүп мындай деп дуба кылган: О жараткан, эгерде мусулмандардын бул аскери жеңилчү болсо, анда жер бетинде сага кулчулук кылган эч ким калбайт. Аллах Таала Бадыр казатынын 314 баатырынын жүрөктөрүндөгү чынчылдыкты билген. Аллах Таала алар менен бирге согуша турган кайраттуу периштелерди түшүрүп, аларга жардам көрсөттү. Мына ушул 5000 периште тарыхтагы улуу Бадыр казатына катышкандыгы үчүн эң улуу периштелер болуп эсептелет. Бадыр казатына катышкан периштелердин баары 314 баатырдын арасынан бир баатырга окшоп түшкөндөрү да таң калыштуу. Бадыр күнү Жебрейил периште баш болуп, миңдеген периштелер кимдин келбетинде түшүшкөн? Эгерде сиз бул баатырдын ким экендигин билгиңиз келсе, анда пайгамбарлыктын биринчи жылдарына кайталы. Жан дүйнөңүз менен кереметтүү Меккеге багыт алыңыз. Меккенин көчөлөрүнүн биринде адамдар кылычын кынынан сууруп,
көздөрүнөн от жалындап, жаш арстандай болуп келе жаткан бир жаш баланы көрүшөт. Анын кылычын кынынан сууруп келе жатканы адамдарга тайманбас баатырлардан бир жамаат келе жаткандай эле болот. Ошондо алар: "Бул жаш бала кылычты эмне кылат?" деп кыйкырып жиберишет. Адамдардын сөзүнө көңүл бурбай, тайманбаган жаш бала жолун улай бергенде, алдынан Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам чыгып, ага таң кала мындай деп суроо узатат: "О Зубайр, сага эмне болду?" Жан дүйнөсүн кайраттантып турган демин ичине бир аз жутуп, мындай деп жооп берет: "О Аллахтын элчиси, мен сизди өлтүрүп коюшуптур деп уктум." Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам анын балалык тамган көздөрүнө карап: "Эгер ошондой болсо, эмне кылмак элең?" деп сураганда, Зубайр ибн Аль-Аввам эрдик менен оозун толтура: "Мен негизи сизге кол салгандын башын кесе чабуу үчүн келе жаттым эле" деп жооп кайтарат. Бул тестиер жер бетиндеги Аллахтын элчиси Мухаммад алейхиссаламдын үммөтүнүн эң биринчи кылычты кынынан сууруган баатыр болуп калды. Эр жеткен кезинде улуу ислам баатырына айланды. Жебрейил алейхиссалам баш болгон 50.000 периште анын келбетинде түшөт. Ал Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын эжесинин уулу. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын биринчи жубайы Хадижа энебиздин агасынын уулу. Абу Бакр ас-Сиддыктын кызы Асманын жолдошу, тирүү кезинде бейиш менен сүйүнчүлөнгөн 10 сахабанын бири, 6 кишиден турган кеңешчи топтун бири, Хамзанын жээни Али жана Абдуллах ибн Аббастын эки бир тууган инилери. Аллах алардан ыраазы болсун. Ал Алп баатыр Зубайр ибн Аль-Аввам, адамзаттын эң улуусу болгон Мухаммад алейхиссаламдын жардамчысы. Эмне үчүн Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бул сахаба Аль-Хавари, жардамчы деген каймана ат койгон? Мунун себебин билүүңүз үчүн Мединанын шаар четине өтөлү. Тагыраагы Ухуд тоосуна. Ухуд тоосунун жанында, мээ кайнаткан ысык аптапта, согуш башталаардан мурда капырлардын аскерлеринин алдына Тальха ибн Абу Тальха Аль-Абдари аттуу Таран деген каймана аты бар дөөдөй болгон бир баатыры укмуш чоң бир төөсү менен чыкты да, капырлардын желегин колуна алып, жекеме-жекеге чыгуу үчүн мусулмандарды көздөй илгериледи. Ошондо какыраган чөлдүн кумдуу дөбөлөрүнөн Мухаммад алейхиссаламдын жигиттеринен бири көрүндү. Күндүн нуруна жылтылдаган кылычтардын жана көккө карай көтөрүлүп турган найзалардын арасынан булчуңдары чыйралган узун бойлуу жана кең далылуу жигит чыгып, жарк эткен чагылгандай кадамдарын кайраттуу таштап, Таранды көздөй жакындап келе жатты. Албетте, бул бир канча жылдар мурда кылычын алып, тайекесинин уулун коргоо үчүн келген жаш бала эле. Ал Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын жардамчысы. Ал Алп баатыр Зубайр ибн Аль-Аввам эле. Азирети Зубайр мушриктердин баатырына жакындап келип, анын төөсүнө арстан сыяктуу секирип чыйралган булчуңдуу колдору менен төөнү жана анын үстүндөгүсүн кошо жерге карай тартып жыгып, капырлардын ишенген баатырынын башын кесип, денесин башсыз таштап койду. Мына ошондо пайгамбар алейхиссалам эжесинин уулуна сыймыктануу менен карап, бийик үн менен Аллаху акбар деп кыйкырып жиберди. Бул баатырдын ким экендигин дагы жакшыраак билүү үчүн Ухудтан Мединанын түндүгүн көздөй Шам шаарындагы Ярмукка бет алалы. Тагыраагы 15-хижри жылына, Ражап айынын 4 эле. Ал жерде согуш башталаардан мурда чүмбөт кийген тайманбас баатырдын аты менен жалгыз өзү эки колуна тең бирдей кылыч кармап, Рим аскерлеринин тобуна мүнүшкөрдөй зуулдап кирип келип, тыптыйпыл кылганына римдиктер таң калышкандан башка эч нерсе кыла алышкан эмес. Бул чүмбөтчөн эр жүрөк баатыр Зубайр ибн Аль-Аввам эле. Шамдан Египетке. Ал жакта римдиктер Вавилон чебине 7 ай бою коргонуп алганда, Азирети Амр ибн Ас, Аллах андан ыраазы болсун, баштаган мусулмандардын аскери эмне кылаарын билбей турушканда, ошол учурдагы мусулмандардын падышасы Умар ибн Аль-Хаттаб, Аллах андан ыраазы болсун, бул маселени чечүү үчүн Азирети Амр ибн Аска мусулмандардын атайын даярдалган аскерлеринен жиберет.
Алардын арасында Мухаммад ибн Маслама менен Зубайр ибн Ал-Аввам, Аллах алардан ыраазы болсун, бар болчу. Тайманбас эр-жүрөк баатыр Зубайр ибн Ал-Аввам Вавилон чебине жетип эле римдиктер жашынган чептин чокусуна саналуу гана мүнөттөрдө тырмышып чыгып, кылычын көккө карай көтөрүп, чагылгандын дабышындай жерди титирете «Аллаху акбар» деп кыйкырып, душмандын жүрөгүнө айыкпас коркунуч салган эле. Чындыгында ал периштелердин улуусу болгон Жабрейил анын келбетинде түшкөн алп баатыр эле. Акыйкатта ал пайгамбар алейхиссаламдын жардамчысы болчу. Албетте ал ислам баатыры Зубайр ибн Ал-Аввам. Мусулмандар аны билишкенден кийин бийик үндөрү менен Аллахты улукташып, мурда эч ким өтө албаган чепти колго алышкан. Ошентип Египетте мусулмандардын колуна өткөн. Андан кийин Египет тарыхтагы исламдын негизги борборлорунан болуп калган. Жогоруда айтылгандар даңазалуу баатыр Зубайр ибн Ал-Аввам жөнүндө эң эле аз саптар болду. Эгерде анын баатырдык каармандыктарын санай турган болсок, бул китепке батмак эмес. Биз фильмдеги ойдон чыгарылган эч кандай түпкүрү жок баатырлар менен эмес, өзүбүздүн чыныгы баатырларыбыз менен сыймыктанышыбыз керек. Көрүнгөндү ээрчип кетме заман бүттү. Бул үммөттүн жаштары өз баатырларын таанып биле турган учур келди. Эми Талха жана Зубайрдын Аллах андан ыраазы болсун тарыхын билгенден кийин Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын Талха менен Зубайр менин бейиштеги кошуналарым деп айткан сөзүн түшүндүңөрбү? Ислам душмандары биздин баатырларыбызды, биз кайдыгерлик кылып билбей жүргөн үлгүлүү инсандарыбызды бизден жакшы билишкендери таң калыштуу. 2009-жылы жай айларында ошол учурдагы Ирандын президенти Махмуд Ахмаденежад түз эфирде Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын бейиштеги эки коңшусун тилдеген. Ахмеденежаддын Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларын тилдөөсүнө эмне түрткү болгон? Ирандын азыркы башчыларынын Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларын жана анын жубайларын тилдөөсүрө эмнеде? Эмне үчүн Иран халифа Умар аль-Фарукту өлтүргөн отпарас Абу Лулуттун мавзолейин тургузуп жатышат? Сефевилер кимдер жана алардын чептерин өздөрүнүн башына кулаткан Анадолу тоолорунан келген түрк шумкары ким? Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын мүрзөсүн сактап калуу окуясы кандай болгон? Ал кантип ислам үммөтүн бир байрактын астына бириктирген? Бул түрк шумкары Андалустагы күнөөсүздөрдү ырайымсыздык менен азаптоодон кандай куткарган? Чечүүчү Чалдыран согушунун тарыхы кандай болгон? Кезектеги улуу инсан